Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге интернеттен акча табууга боло тургандай бир сайтты көрсөтүп бермекчимин. Ал сайтты көргөзүп, обзор кылып жана ошондой эле видеонун аягында ал сайттан акчаны чыгарып, текшерип бермекчимин. Бүгүнкү видеом кызыктуу жана пайдалуу болот деген ишеничтемин. Андыктан каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана ошондой эле башка видеолорумду көрө кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Көргөндөрүңүздөрдөй, бүгүн мен көрсөтөйүн деп жаткан сайттын аты Superbirds деп аталат. Мен бул сайт тууралуу мурун видео чыгарган элем, бүгүн дагы видео чыгарайын деп чечтим. Бул жерге кирериңиздер менен ушундай окошкого киресиздер. Акчаны таап башташ үчүн могул жердеги регистрациядан өтүшүңүздөр керек. Ал үчүн регистрация деген кнопканы басып, ушул жердеги строчкаларды толуктап, анан регистрациядан өтөсүздөр. Андан кийин өзүңүздөрдүн аккаунтуңуздарга кирсеңиздер болот. Аккаунтуңуздарга киргендерден кийин бул жерден сиздерге бонус катары 1000 монета берилет. Бул жерден акча табыш үчүн сиздер момундай чымчыктарды сатып алышыңыздар керек. Бул жерде чымчыктардан бешөө, эң арзаны 500 монета, эң кымбаты 100 000 монета болот окшойт. Мына ошондой, достор. Эми болсо бул жерди могул склад яиц деген жерден ушул сатып алган чымчыктарыңар сиздерге момундай жумурткаларды таап турат. Силер ушул жумурткаларды чогултуп алып, улам сатып турасыздар. Ал эми бул видеонун аягында ушул табылып аткан акчаны кантип өзүбүздүн аккаунтка, өзүбүздүн балансыбызга чыгарып алууну сиздерге көрсөтүп берем. Бул жерден бул биринчи способ болду. Ал эми экинчи способ болсо реферальная система. Бул жерден ар бир чакырган рефералыңар үчүн силерге 200 монета берилет экен жана ошондой эле ал рефералыңар акча топтой турган болсо 40%, 20%, 10%, 6% жана ошондой эле 2% болгондой проценттер бөлүнүп турат сиздерге. Ал үчүн силер могул ссылканы деле башка адамдарга жөнөтөсүздөр. Ошол аркылуу силер акча тапсаңыздар болот. Бул жерден дагы 4 күндө бирден рулеткага бонус алсаңыздар болот. Мен бүгүн алдым жана ошондой эле могул рулеткадан өзүм айландырып, мына могу менин аккаунтум, көк менен белгилейин, которулду үстүңкүсү. Көргөндөрүңөрдөй, желтая деген птицаны алдым. Сегодня 19:18 дейт. Азыр жанараак алгам. Мына ушундай жолдор менен бул жерден акча тапса болот. Ал эми күн сайын бонус дагы алсаңыздар болот экен. Мына мен получить бонус дегенди алайын жана ошондой эле 23 монета бонуска алдым. Андан кийин бул жерден дагы эмнелерди көрсөк болот. Бул жерде эми акча салууну көрсөтө кетейин. Акча салуу үчүн пополнить баланс деген кнопканы басасыңар жана ошондой эле акча салуу, мисалы, кандайдыр бир акча сала турган болсоңуздар, ага 250% кошулат 1000 рубльга чейин. Ал эми 1000 рубльдан өйдөнү көздөй уже 300%, 400% болуп, плюс кэшбэк ала бересиздер сиздер. Акчаны салуу үчүн жөн гана могул жерге канча акча сала турган болсоңуз, ошону жазасыздар. Мисалы, 5000 болсо, 5000 рубль салам деп жазасыздар дагы, перейти к оплатени басып, ушул жерден оплатить счет дегенди басып, анан төлөсөңүздөр болот. Мына ушундай жол менен бул сайтка акча салсаңыздар болот. Эми болсо мен сиздерге акча чыгарууну көрсөтө кетейин. Кантип акча чыгарса болот жана ошондой эле кандай бул жерден акча чыгарууга условиялар бар, сиздерге көрсөтөйүн. Аны көрсөтөрдөн мурда могул птичка в подарок деген жерден сиздер задание аткарып, желтая птица дегенден үчтү алсаңыздар болот экен. Бул жерден жөн гана регистрация кыласыздар. Ошондой эле регистрация кылгандан кийин ушул жерге аккаунтуңуздарды жазып, ушул заданияны аткарып, өзүңүздөргө бонус алсаңыздар болот экен ушундай. Эми акча чыгаруу үчүн биз «Заказать выплату» дегенди басабыз. Так, кое турула. «Заказать выплату» деген баскандан кийин бул жерден көргөндөрүңүздөрдөй Payeerге, Кивиге жана ошондой эле FK Wallet деген сыяктуу кошелекторго, карталарга жана ошондой эле криптовалюталарга чыгарса болот экен: биткоин, трон, тезер деген сыяктуу. Так, эми бул жерден акча чыгаруу үчүн мен мурун мына бүгүн эле акча чыгарып көрдүм. 2023-05-06, 19:17 дейт. Успешно деп чыкты, 2 рубль чыгаргам, ал келип түштү. Бул жерден акча чыгаруу үчүн сиздер момундай биржа Farm Points деген керек. Аны силер акча салганда кандайдыр бир проценти бөлүнүп, силерге берилет. Жана ошондой эле эгерде 5000 рубльдан өйдө пополнение кыла турган болсоңуздар, бул жерден сиздер күн сайын могу «Счет для покупок» деген жерден сиздер ушул Farm Pointsко айлантып алып, алмаштырып алып, сиздер күндө канча кааласаңар, ошончо акча чыгарсаңар болот экен. Так, эми болсо менде азыр канча Farm Points бар экенин көрсөтө кетейин. Менде монча Farm Points бар экен, 0,44 дейт. Ал канчага жетет экенин карайын азыр. Так, кое турула. «Заказать выплату» дегенди басам, кошелектү тандайм, канча монета чыгарайын десем, ошончону тандайм. Мисалы, 10 060 дейин. Бул так, «Выплатить» деген кнопканы басам, успешно деп чыкты. Көргөндөрүңүздөрдөй, «В процессе» деп чыгып калды. Азыр күтө туралы. Так, мына ушинтип мен бул жерден акча чыгардым. Эми акча келип түшөрүн күтөлү. Ал үчүн мындай кылайын. Мына успешно деп чыкты. Эми мен өзүмдүн Payeer кошелегима кирип көрсөтүп берейин. Payeerге кирем. Так, мына 14 рубль болуп калды. Көргөндөрүңүздөрдөй, 10 рубль 50 копеек келип түштү. Комментарийинде жазылып турат: «Payment from superbirds.pro» деп жазылып турат. Демек, бул сайт акча чыгарат экен, бирок өзүнүн условиялары бар экен. Ошону карап, бул жерден акча иштесеңиздер болот экен. Мына, достор, мен бүгүнкү видеомдо сиздерге ушундай бир сайтты текшерип көрсөтүп бердим. Эгерде видео жаккан болсо, каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана ошондой эле башка видеолорумду көрө кетиңиздер.